Туруксуз авар айынан улам балдар арасында сасык тумоого кабылгандар көп. Басымды бөлүгүн оорусу өтүшүп кеткендер же өпкөсүнө кагынгандар түзөт. Араван райондук ооруканасынын балдар бөлүмүндө ушул тапта демейдегиден эки эсеге көп бала дарыланууда. Кечиктирилгис кабыл алуу бөлүмүндө кезек күткөндөр да бар. Бейтаптардын көптүгүн адистер айылдык эмканалардагы балдар дарыгерлеринин жетишсиздиги менен байланыштырат. Өзүнүн адиси болсо ошо кеңири көрөт эле баланын ден соолугуна да кам көрөт эле деген эме да ой. Аны башка эле адис келсе ошо температурасын түшүрүп эле кетет да. Башка неме кыла жардам бере албайт да. Неберелерден бир 10-12 бар. Педиатрлар аз бизде. Жетиштүү болсо жакшы болот эле. Абалдан чыгуу үчүн бир эле дарыгер, педиатр, реаниматолог жана инфекционист дарыгердин милдетин аркалоого аргасыз Бахадыр Сайденов мындайда нормадан 80-100 саатка чейин көбүрөөк иштөөгө туура келет дейт. Биз мына жерден ар жакка кеткенибизде буякка суудургу менен тяжелый больной келип калса, медсестралар дагы чакырат, кайра келебиз. Баягы аякта тяжелый больной көрүп аткан болсок, аны баягы суудургу болуп калат кээ бирде отделениеде. Аны баягы суудургуну көпүрүп этип келгенче буякта жанжал тополон болуп кетет кээ бирде. Врач жок да. Врач жетишсиздигинен биз канча жылдан бери баягы бизден кийин окуган педиатрларга келгиле иштегиле дедим. Бир кыз келди эле, ал дагы күйөөсү врач эле Россияга которуп кетип калды. Күйөөсү дагы, өзү дагы. Бул оорукана 140 миң адамды тейлейт. Учурда 10 ашык дарыгерден орду бош турат. Анатолог, андан тышкары неонатолог, хирургтар. Азыр ошолор боюнча биз ярмаркаларга жетекчибиз барып келди. Ошо кичине инициатива кылып аларды өзүбүзгө тартыш максатында, азыр кызыктыруу максатында. Азыркы учурда бизде бардык шарттар бар ооруканада. Бизге көбүрөөк керек болуп аткан ушул детский кардиология боюнча. Ошол боюнча детский пороктор боюнча балдар көп жатып атат. Бизге ошо основной детский УЗИ болсо жакшы болмок, ил болсо ошо детский кардиолог көбүрөөк основной ошондон келип атат да. Болгон шарт Маяныга Кабагым Кашым деп иштеп келе жаткан ак халатчандардын бири Сона Жороева. 30 жылдан бери балдар дарыгери болуп эмгектенет. 22 майда өткөн жалпы республикалык кеңешмеде жаш дарыгерлерге карата колдоолор болорун угуп, шакирттерди даярдоого жол ачылды деп үмүттөнүп турат. Биз аябай кубанычтабыз, айрыкча жаштар аябай сүйүнүп жатышат, бүт бар бири бирин куттуктап жатышат. Мына биздиге да көңүл бурула турган күн келет экен, педиатрларга, неонатологдорго деп аябай кубанычта болуп атабыз. Ага ылайык Бишкек жана Ош шаарларынан башка республиканын бардык аймактарындагы педиатр, неонатолог, хирург, анестезиолог жана реаниматологдорго 20 000 сом өлчөмүндө кошумча айлык төлөнөт. Демилге практикадан өтүп жаткан клиникалык ординаторлорду жана интернатурадагы дарыгерлерди тартуу үчүн чукул чара катары кабыл алынды. Миргүл Бокошова, Азам Бузириков, Ала 24, Ош.